Ассалам алейкум, урматтуу бир туугандар, ага инилер, эже карындаштар! Сиздерди бүгүн Ажыба деген чайхана менен тааныштырайын дедим. Ажыба чайханасы боюнча маалымат берейин дедим. Жаңы ачылган чайхана, адал чайханаларга кирет. Бул жакта иштеп аткан баягы повар дагы, ашпозчу дагы беш маал намаз окуган бир тууганыбыз. Булардын иштетип жаткан балдар дагы, иштетип жаткан баягы кожоюну дагы намаз окуган байкелердин бири. Бул жактан азыр кабинкаларын көрдүңүздөр, кабинкаларын да көрсөтөм азыр. Биринчи залы бул, бул жакта болсо экинчи залы. Атайын келип тамактанып, орусча айтканда, по душам сүйлөшүп отурганга ыңгайлуу жер экен да. Мага өзүмө жакты. Мисалы үчүн, туугандар менен, дос тааныштар менен келип, тамак эле ичпестен, сүйлөшүп отурганга дагы шарты бар, ыңгайлуу ресто чайхана деп койсок болот. Бул эки залын көрсөттүм сиздерге. Анан бул жакта дагы кабинкалар бар да. Бул жакта кабинкасы бар экен, азыр коноктор отурат, ача албайм. Андан кийин бул жакта дагы кабинкалары бар. Мисалы үчүн, биринчи кабинкасы, бул жакта бир 10дой киши отура турган кабинка экен да. Бул жакта дагы кабинка бар. Бул жакта где то бир эки, үч, тоже бир 10го жетпеген киши отурса болот да. Анан, урматтуу мусулман бир туугандар, кимде ким адал тамактанам десе, кимде ким адал чайхананы издеп жүрсө, ушул чайханаларды эске алып алыңыздар. Ажыба чайханасы Баха көчөсүндө жайгашкан. Южный магистралдан өткөндөн кийин, Бишкек петролиумдун маңдайында эле. Бул жактан азыр сиздерге маалымат берип өтөйүн баалары боюнча, себеби баалары боюнча да кызыгып калышат. Азыр карасам, ну, завтрактардын баалары 20 сом, блинчики со сгущенкой Ажыба дейт, омлет с сыром 110 сом, выпечкалардын баалары: лепешка 30 сомдон, самса 50 сомдон. Биринчи тамактар баалары 120 сомдон, орто эсеп менен 130 сомдон экен. Андан кийинкилери, экинчи тамактары 150 сомдон башталат экен, 240 сомго чейин. Пицца бар экен, заказ берсеңиздер да болот экен биякта пловторду. И бул жакта шашлыктардын баалары экен 160 сомдон 250, 280 сомго чейин. Кимде ким адал чайхананы издесе, адал тамактанам десе, сизге ушул Ажыба чайханасын да сунуш кылам. Дареги дагы бир жолу эскертип коеюн: Баха көчөсүндө жайгашкан. Южный магистралдан өткөндөн кийин эле бир аз айдаганда Петролиум, Бишкек петролиум деген заправка бар, ошонун маңдайында жайгашкан, ориентир да заправка. Анан бул видеонун алдына дагы телефон номерлерин, страницаларын, даректерин толук киргизип коем. Ассалам алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.